Белгisiz жаран унаанын үстүнө чыгып алып домбура ойноп, унааны талкалаган жаран кармалды. Жашайсың бул жерде, түшүндүңбү? Качан проблема бүттү дегенден кийин анан ушул жерге кетесиң. Кабинетте отурба, мояка жаша кел. Биздин чиновниктер дал ушинтип иштетиш керекпи? Наристелер өлүп жатса кабинетиңде жатасың. Президент Садыр Жапаров министрди тилдеди. Борбордук аянтта сиз көрбөгөн, сиздин түшүңүзгө кирбеген курал жарактар көрсөтүлдү. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү видеонун астына ойдо караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстандан жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Унаанын үстүндө секирип айнектерин сынырган киши кармалды. Социалдык тармактарда Байтик Батыр көчөсүнүн боюндагы унаанын үстүнө чыгып секирип жаткан жарандын видеосу тараган. Октябрь ИП маалымат берип, жарандын изделип жатканын билдирген. Маалыматка караганда милицияга 7-майда унаанын ээси арыз менен кайрылып, жаранга мыйзамдуу чара көрүүнү суранган. Себеби ал Audi A6 унаасынын алдыңкы жана каптал айнегин фараларын сындырып, андан соң белгисиз тарапка из жашырып кеткен. Аталган факты бий баштык менен кылмыш иши козголгон. Милиция кызматкерлери тарабынан 1988 жылы туулган жаран аныкталып кармалган. Кичинекей балдар өлүп жатса иш бөлмөңдө отурасың. Садыр Жапаров министрди тилдеди. Президент Садыр Жапаров саламаттыкты сактоо министри Эркин Чечейбаевка сөгүш жарыялоону буйруду. Президенттин басма сөз кызматы билдиргендей, Садыр Жапаров 7-майда республикалык диагностикалык борборго пландан тышкары иш сапар менен барган. Анда президентке жүрөгүнүн оор патологиясы менен жабыркаган 24 бала операцияны күтүп жатканы, медициналык жардам көрсөтүү үчүн зарыл шарттар жок экендиги, диагностика так маалыматтарды бербеген, эскирген УЗИ аппаратында жүргүзүлүп жаткандыгы жана тиешелүү стерилизациялык бөлмөлөрдүн жоктугу аныкталган. Министр биринчи кезекте медициналык мекемеде керектүү шарттарды түзүп бериши керек. Ар бир маселе чечилгиче күнү-түнү болушу керек. Бул үчүн туура 2 күн убакыт берем деп Садыр Жапаров белгилеп, Эркин Чечейбаевка сөгүш жарыялоону тапшырды. Все понятно. Да, Теперь понятно. это другая банка. Сколько уже работаете? 2 месяца, да? Здесь? Да. Нет, мы приехали только 1 мая. 5 А, дней. 1 мая, неделю. Да. Sen kancha жолу келдің үш жерге? Биринчи жолу келип атасың го? Неге биринчи жолу келесиң сен? Неге мындай проблема болуп атса, неге сен биринчи жолу келесиң га? Тревога уруп келбейсиң, мен сени кабинетте отурба деп элем, кыдырып иштегин деп. Канча болду иштегениңе сен министр? 2 айдан эмне? Кирип эле кабинетиңе эмне? Көчөгүң жабышып калды креслого сен. Чечпейсиң олардын просьбасын, проблема болуп аткандай, не? Кичинекей балдар өлүп атса моякта, сен кабинетиңде отурасың. Айтпайсың проблеманы. Мен сага эмне деп айтып жибердим менен, койдум менен министр. Проблема болсо дароо келип айтып тур, моментально чечип турам дебедим. Мындан артык эмне жумушуң бар сен, не? Же барбы башка жумушуң сенин артык? Жок, бул центрге келген, бул врачтар Жок, сен могу жерге келген жоксуң да, могу жерге. Ушул жерге. Чакырса келбейт экенсиң, чакырып атса да кай. Аякта проблема мурдатан бери. Ой, мурдатан бери экенин билебиз, 30 жылдан бери проблема. Чечпейсиң сен. Мага келбейсиң эгер сенин алың жетпесе. Немеден азыр 3 күн, 2 күн сурап, бүгүн эртең. Полностью могу жерге эмне керек бардыгын таап берген. Аппаратураны берген. Полный күчтүн баарын ушака жумшаган. Жок ба акчаң министрликте айтмаган. Таап беребиз точно. Өз сенин жолуң болсун. Выговор сага. Давай, немеден бүтүп. Жашайсың бул жерде, түшүндүңбү? Качан проблема бүттү дегенден кийин анан ушул жерге кетесиң. Кабинетте отурба, мояка жаша кел. Бүт баарын контролдоп, бүт оборудованияны алып. Мен Москвадан келгенде кирем. Анан Аскердик парадда биринчи жолу зениттик ракеталык Печора жана С-300 комплекстери көрсөтүлдү. Борбордук аянтка техниканы көрүүгө миңдеген кыргызстандык келди. С-800 зениттик комплекси дүйнөдөгү эң күчтүү абадан коргонуу системасы деп саналат. Бишкекте жеңиш парады башталды. Бүгүн 7-майда Ала Тоо аянтында жеңиштин 80 жылдыгына арналган салтанаттуу парад башталды. Иш-чарага аскердик техникалар, офицерлер жана ардагерлер катышууда. Коопсуздукту камсыздоо үчүн миңдеген милиция кызматкерлери иштеп жатат. Медиа жана ички иштер министрлиги тургундарды тартип сактоого чакырат.
Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва. Келиндер ата-энене карабайт азыр. Оштун мэри согуштун ардагеринин келинин мактап. Оорук ардагеринен кабар алганы барган Оштун мэри кайната кайненени караган келиндерди алкап акча берди. Жеңишбек Токторбаев Улуу Ата Мекендик согуштун катышуучусу оорук ардагери 97 жаштагы Тажикан Мадимаровадан кабар алып, белектерин тапшырган. Андан соң ардагердин бала чакасы менен сүйлөшүп отуруп, үйдөгү келинин мактап акча берген. Кайната кайненени караган келин алтын келин. Ал бири эле карай бербейт. Аны билем деген Токторбаев. Эме тарыхыңызды окуп чыгып, азыр балдарга аябай мактап келдим сизде. Апамыз өмүр бою кызматта болуптур депчи. 10 бала төрөп, 37 небереси, 70 чөйрөсү, 2 куурасы бар экен. Апам өзүнө эле бир 100дөн ашык киши тараптыр деп аябай сиз жөнүндө мактап келдим сизди апа. Bana bu niye böyle tanışılıktan şaşırık olsun, her daim çalışılık günler olsun. Tileğimizde öyle olmazsa tanrıdan çetip kalacak kanatın günüm için gör. Çoğune çoğu tavır burada, teyne tavır burada, göçü şeyler şu bunlardan, çalışılıklardan hiç kem bulma ola, düşünsede. Tınçılık olsun, her daim elim tınç olsun, yurtum tınç olsun, ağlam tınç olsun, göktüm kadar da vardı olsun. Zemde oturumuz, Otur apa, jakşı oturumuz emme. Otur apa, jakşı oturumuz, zemde oturumuz apa. Rahmat şerimiz. Ömrü uzun olsun, köpeşeniz rahmat apa, rahmat apa. Çoğun kalası bu. Kaç yaşındasınız? Nereye gidelim? Azamadım. Çok yakın olmalı. Bilek verip koydum. Emme kendimde veriniz gelin gel. Kendim kayneneni kaynatamı taraman gelin, altın gelin. Yazdı gelin karavayt ben bilemem varınca. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Сиздерге кайрылып атканымдын себеби биз ушул балам Нуркелди 14 жашта гидроцефалия менен ооруп калганбыз. Ошого байланыштуу сиздерден өтө суранат элек. Турция мамлекетине операцияга барышыбыз керек. Ошого бизге каражат жетишсиздигинен сиздерге кайрылып атканбыз. Балам ооруганына 8 жыл болуп калды. Ошого байланыштуу барышыбыз керек болуп атат. Сиздерден өтө суранат элек. 10 сом болсо да, 5 сом болсо да бизге кайрылып жардам берип коңуздар. Сиздерге аябай суранабыз. Ушу баламыз аягып кетсинчи. Турция мамлекетине барышыбыз керек. Ошого байланыштуу бизге ал жактан 12 000 АКШ доллар сурап жатат. Өз карталарым баары өзүбүздүкү. Биздин эм банк номерибиз 0700 47 49 48 Айзат А деп чыгат. Россия мамлекетинен которуум дегендер болсо Сбербанк бар. 7807 Кундуз Ай деп чыгат. Өзүмдүн сиңдим, ишеничтүү. Ошол номерге кайрымдуулук кылып берсеңиздер болот. Сиздерден суранабыз. Ошо ооругандан бери ошо сол жак бетинде инсульт алып калган. Колдору да ушундай болуп кетти. Операцияга барсак 12 000 АКШ доллар деди. Бул балага аябай кепилдик бар деди. Эгер ушулга барып калсак, бул балам келечек алдыда эле жакшы чоңойот эле, эл катары чоңоюп басса экен деймин.
мектепке барса экен дейм. Айрымдуулук кылып коюңуздар. Бизден кайтпаса да Аллахымдан кайтсын. Баарыңыздардан өтүнүп сурайт элем.